Көздүн жоосун алган ар түркүн буюмдар, орус музыкалык аспаптарынын коштоосунда жаңырган жагымдуу музыкалар. Мунун бардыгы Россиянын маданият күндөрүнүн урматына Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониянын чоң фойесинде коюлуп, конуктордун кызыгуусун жаратты. Орусун маданиятын чагылдырган айымдарга тийиштүү бул буюмдар Мария Григорьеванын кол эмгегинен жаралган. Ал Ханты-Мансийск автономдук облусундагы аялдардын салттуу кийимдерин тигип, аны жайылтуу менен алектенет. Андагы жасалгалар айымдарды ар кандай кырсыктардан коргоонун символу болуп саналат. Платье шить это одно, а его көнөктү тигип коюу башка, аны жасалгалоо өзүнчө эмгек. Орнаменттери жок кийимдерде сактануунун, коргоонунун символдору таасир бербейт. Бул жасалгалар айымдардын өздөрүн коргоонун белгиси. Алар кийимдин көкүрөгүндө, колдун жээгинде орнотулат. Ал эми бул айымдардын бут кийими. Аны тери менен тигип, кооздуктоо үчүн кичине мончоктору керектелет. На которую нас нашивался бисер. Бойболдум Имган Башкортстан Республикасынан, ал өз колу менен салттуу музыкалык аспаптарды жасап, анда ойной алат. Этот инструмент называется курай башкирский. Он растение сам называется курай. Менин колумдагы аспап курай деп аталат. Бул кадимки курай таякчасынан жасалат. Муну даярдоодо аз уакыт сарпталган менен башкырлардын эң маанилүү, күчтүү, салттуу музыкаларын жаратат. А бул болсо кол кубуз. Бул дагы салттуу аспап болуп эсептелет. Азыркы турпаты заманбап түрдө жасалган. Эң башында териден даярдалчы. Народный инструмент, но этот современным вариант использован. Раньше делалось из кожи. Радостно осознавать, что наши страны объединяет давняя дружба и неизменно крепнущие. Россия маданият күндөрүнүн салтанаттуу ачылыш аземи Токтогул Сатылганов атындагы филармонияда өттү. Ага Россия Федерациясынан 80 ашуун искусство кызматкери келишкен. Анда көргөзмөдөн сырткары орус элинин бай маданиятын чагылдырган зерний йоль, домино, ятаган, колесо жана чылгы Танагашаева катышкан фольклордук топтун аткаруусундагы фольклор Россиянын жаңы аталышындагы концерт тартууланды. Бүгүн биз Россия Федерациясынын Кыргыз Республикасындагы маданият күндөрүн ачып атабыз. Өзүңүздөр билгендей, мына былтыр Кыргызстан менен Россиянын эри шаркак жылы деп жарыяланды эле. Пандемияга байланыштуу бир топ иш-чараларыбыз өтпөй калган, быйыл ошону улантып атабыз. Буюрса, ноябрь айында биз эри шаркак жылынын жабылыш аземин салтанаттуу түрдө Кыргызстанда өткөрөбүз. Бүгүн болсо ошол биздин эри шаркак жылынын алкагында Россиянын Кыргызстандагы маданият күндөрү өтүп атат. Орус элинин майрамдык күнүнүн урматына арналган салтанаттуу иш-чаралар 3 күн бою уланып, маданий биримдигин чыңдоого арналган конференциялар өтөт. Ехали очень большой делегацией у нас. Биз өтө чоң делегация менен келдик. Биздин маданият өкүлдөрү бай программалар менен келишкен. Маданият күнүнүн салтанаттуу аземин элдик кол өнөрчүлөрдүн көргөзмөсү менен ачып жатабыз. Алдыдагы күндөрдө дагы көп иш-чаралар өткөрүлөт. Где каждый может попробовать что-то сделать своими руками. Маданий күндөрүнө Россиянын Кыргызстандагы элчиси, дипломатиялык корпустардын өкүлдөрү, коомдук маданий ишмелер, орус диаспорасы, шаар тургундары жана меймандар көп болушту. Иш-чаранын алкагында жолугушуунун экинчи күнүндө тараптар китепкана, музей, билим берүү жана киноиндустрия тармагындагы кызматташтыкты талкуулашты. Мындай алакалашуу искусство жаатынын өнүгүп өсүүсүнө жол ачылмакчы. Мына азыр эле ошо өкмөттөр аралык маданий кызматташуу боюнча комиссиянын отуруму болду. Бул комиссиянын отурумунда биз кинематография жаатында, театр жаатында, билим берүү жаатында, китепкана жаатында,
музей ишмердүүлүгү боюнча, маданий кызматташуу боюнча өзүбүздүн пикир алышуубузду өткөрүп, ошонун негизинде протокол түзүлүп, келишимге бүгүн кол коебуз. Бул жерден биз үчүн абдан жакшы мүмкүнчүлүк, ушу Россиянын эң мыкты окуу жайларына биздин ушу келечекте кадрларды окутуп алуу маселесин көтөрүп атабыз, анткени бул бизге абдан керек. Ошондой эле Гапаратиев атындагы улуттук көркөм сүрөт музейинде Россиянын руханий маданий мурасына жана улуу акын Низаминин 880 жылдыгына арналган сүрөт көргөзмөсү ачылды. Ал 1-сентябрга чейин уланат. Улзат Байырбекова, Асанбек Усенов, Бексултан Мурадилов, СТВ, Бишкек.